Саламатсыздарбы! Менин атым Дональд Лу, мен АКШнын Кыргыз Республикасындагы жаңы элчисимин. Мен үй бүлөм менен Бишкекке кайра келгениме абдан кубанычтамын. Кыргыз Республикасы жогорубузда ар дайым өзгөчө орунду ээлеп келет. Биздин эң эсте каларлык саякатыбыз 14 жыл мурун Соң-Көлдү көздөй болгон. Ошондо жол тандабас унааны айдап алып, дүйнөдөгү эң татаал жолдордун бирин айдап өткөн. Көлгө келгенде көптөгөн кыргыздар үй бүлөлөрү менен жигулилерин айдап келгенине абдан таң калдым. «Кантип келдиңер?» деп сурасам, «Жөн эле» деп жооп беришкен. Жигулиси жаман жолдо тыгылып калганда, алар унааларынан чыгып, баары биригип жолдун жаман жерлеринен которуп өткөрүп, унаасында жүгү көп болсо, башка жолоочуларды күтүп, алар менен бирге унаасын өткөрүп коет экен. Достук тар кыяда сыналат эмеспи. Кыргыздын колунан баары келерине ошондо көзүм жетти. Жашоого ушундай «колумдан баары келет» деген мүнөздө караган беришкен эл экен. Дүйнөдөгү эң кооз тоолору, атактуу көчмөн оюндары менен белгилүү болгон айкел Манастын жерине кайтып келүү мен жана үй бүлөм үчүн чоң сыймык. Бишкектен көрүшканча!